Саламатсызбы, келиңиз, айта бериңиз. Бул эже менин жерим дейт, бирок никаких документов, эч кандай эчтекеси жок менин үйүмө. 71 жашоочусу. Булар неге тынчтыгы жок? Келдим мына жакында. Түшүндүм, мен барып кетейин, барып кетейин. Пожалуйста. Красный линия экен азырынча деп, бир эле этажга сынып атат. Бизге бир этаж курганга болбойт. Биздин максатыбыз ошо курстан мектеп ачкан. Помещение керек деп атасыңар. Ооба. Ошо лицензия алгыла, баарын тактап алгыла, анан сүйлөшөлү, көрөлү. Макул. Асфальт болбой калган жерде жашагандарды айтып атасыңар, э? Ошо болбой калган жер 290 метр. Өзүм деле көрөйүн. Мен каяка барамын, айтайынчы, 80 geçirdim мен. Балаларым sakizta bolam bilan yashayman, shu taqilchilar. Бир эки күндө барабыз чогуу, мен барам. Бир апта болгондо уже. Жок, бул красныйдан чыгып кеткен. Чыгып кеткен. Красныйдан. Бул неме, красный линия бул жерден өтөт. Мен өткөндө барганда сиз жок болчусуз. Барып ошол жерде кызыл менен белгилеп берсек, жууп өчүрүп салыптырсыз. Эми азыр барып туруп силер сызган сызган кирсек, биз ал жерде 2 метр калып. Инвалид балдар бар, баарыбыздын кредитибиз бар. Үч үй бүлө эми жеген нандан айрылган турат да азыр. Ызы чуу көп, арагы четиги. Бир спиртнойду пока сатпай туруп көрбөйлү, анан убактылуу, э? Ошентип деле көрөт. Ушундай кылып туралы.